Соцфонддун 2020 жылдагы бюджетинин аткарылышын талкуулоодо 1 миллиард сомдук финансылык эреже бузулганын эсеп палатасы билдирди. Териштирүүдө маалым болгондой, каражат жеке жактарга кеткен эмес. Пенсионерлерге кечиктирбей өз учурунда акчасын берүү үчүн соцфонд эреже бузууга аргасыз барган. Пенсия төлөөгө 20 жылы октябрь айында кеткен 800 миллион. Бирок кайтып ордуна коюлган резервдүү фондкочу. Эл өкүлү Камиля Талиева тармакта коррупция жоюлбай жатканын белгиледи. Эсеп палатасынын аудиторлорунун иши боюнча дагы маалыматтар бар экенин кошумчалады депутат. Ал схема ага чейин болуп келген да, райондук жетекчилер ай сайын акча чогултуу бир схемалар болгон булардачы. Абдан бир чыр болгон да. Анан эми ошол Рысалиев камалгандан кийин ал схема токтоду го. Булар силердин схемаңар жөнүндө менде маалымат бар. Десем, азыр мына кече на днях дагы жакынкы эле күндөрү Сокулуктун райондук жетекчиси кармалып атат да. Маалыматтарды алып чыгып, биз ушул аудиторлордун дагы ошол райондук жетекчилер текшерүүдөгү бир мындай коррупциялык иштерин биз алып чыгабыз. Талкууда эл өкүлдөрүнүн көпчүлүгү социалдык фондду реформалоо маселесине көңүл бурду. Соцфонддун маалыматына ылайык эң төмөнкү пенсиянын көлөмү 1500 сом, ал эми эң жогоркусу 173 000 сом жана аны бир гана киши алат. Пенсионерлердин басымдуу бөлүгү тагыраагы 300 000дей киши 5 000 сомдон 10 000 сомго чейинки пенсияны алат. 139 000 киши 3 000 4 000 сомдун тегерегинде акча алат. 20 000 сомдон жогору алган пенсионерлер 23 000ге жеткен. Пенсионердин саны көбөйүп атат, 20 000 пенсионер каза болуп атат. Баягы 70-80ге чыгып 85ке чыккандардын пенсиянын өлчөмү биз эсептеп көрсөк 10-12 000ге чыгып аткан да, жылына индексация жасалып отурупчу. 2020 жылы соцфонддун бюджетинин көлөмү 56 миллиард сом өлчөмүндө болгон. Чегерилген пенсия өз учурунда берилип турган. Эми келерки аптада тармактык комитет социалдык фонддун 2022 жылга карата бюджетинин долбоорун карамакчы.